Ассалам алейкум! 30-сентябрь 2020-жыл. Биздеги тизмеде турган, мүрөктө тизмеде турган жалгыз бой эжекебизге келип, мынакей эжекебиз ушул эски ушундай машинкасы бар экен. Ушундай машинкасы менен мондай төшөктөрдү каап атыптыр эжекебиз. Ушуларды сатып тиричилик кылып атам, кичине болсо дагы материалыма акча жетпей атат, ушу материалыма жардам берип койгулачы деп. Анан эжекенин өзүнүн жалгыз кызы бар, мынакей кызын карап отурат, ушундай кичинекей комнатада жашайт. Анан ушул мынакей боорукер бир туугандардын жардамы менен азыр эжекеге 6000 сом берип атам. Бул 6000 сомго эжеке ушу материал алып, материал тигип, анан сатып тиричилик кылат, кудай буюрса. Муну жөн берген жокмун, карызга берип атам 2 айга. 2 айдан кийин эже таап берет, кудай буюрса. Эжекенин ишине ийгилик, ийгилик каалайм. Эже, баардыгыңыздар дуба кылып коюңуздар. Эжекенин төшөктөрүн алсаңыздар болот, бизге кайрылсаңыздар болот. Амин.